Жамиля Базарбаева 5 жылдан бери Баткен тазалык ишканасында эмгектенип келет. Ар күн сайын шаардын борбордук бөлүгүн шыпыруу менен жумуш күнү башталып, өзүнө бөлүнгөн аймактагы тазалык анын жумушундагы негизги милдети. Бирок ар жыл сайын жыл аягында жасаган жумуш үчүн айлык акысы өз мөөнөтүндө тийбегенден нааразы. Тиешелүү мекемелердин эшигин каккылаганы менен жыйынтык чыкпаганынан 7-чи каналга кайрылдым дейт Баткен тазалыктын кызматкери. Баарыбыз алып атат ай сайын, мугалимдер алып атат ай сайын, өздөрү алып атат ай сайын. Келип тазалыкка келгенде акча жок болуп атат. Эмне себептен жок болуп атат түшүнбөй жатабыз. Бирөө айтат анака кайрыл дейт. Ичкерге кайрылайык десек, биринчи этаждан жоопту бир этаж жөнөтүп берет. Бизге көрсөтпөйт да, билдирбейт да. Мэрияга бардык, сөз айтат. Ошону менен эсен таппадык да, силерге кайрылдык. Жамиля Базарбаева сыяктуу бул мекемеде иштеген жалпы 29 кызматкер бар. Айлык акы төлөгөнгө чамасы жетпеген Баткен тазалык ишканасы 10 кызматкеринин акы төлөнбөгөн эмгек үргүсүнө чыгарган. Анткени шаардык мэрия тарабынан бөлүнгөн акча каражаты жыл аягына чейин жетпей калыптыр. Баткен тазалык ишканасында 29 киши өзү штаттык режимде ишке орношуп жумуш аткарып келгенбиз да. Баткен жергиликтүү кеңешинин тарабынан мэриянын жардамы менен 2 миллион акча жылдын башында 16 жылдын башында бекиткенбиз. Ал акчаны налогко эмгек акысыга төлөп келип акыркы октябрь айга келип биз жетишпей калдык да, жетишпей калдык. Шаар тургундары жергиликтүү бийлик тарабынан тазалыкка жеткиликтүү көңүл бурулбайт деген пикирде. Ошол себептүү облус борбору таштанды маселесинен арыла албай келет. Акча каражаты жетишсиз бөлүнгөндүктөн таштанды чыгаруучу техникалар да талапка жооп бербейт. Биринчи кезекте башка аймактар сыяктуу шаардын тазалыгына көңүл буруу зарыл дешет шаар тургундары. Биринчи ретте камхоз деген нерсе бар. Ушу камхозду каражаты жок үчүн ушундайча положенияга түшүп калган. Буларга каражат бериш керек. Мына ушу местный властьтанбы, жогору жактанбы акча каражаты жок үчүн мына эртең экиде үчтө машина мусор алып өтөт күнүгө. Мусору мына жолго түшүп калат. Ол машинасы эми оборудованный. Баткен тазалык ишканасынын жетекчилиги тургундар тарабынан айтылган пикирлерге кошулбайт. Анткени таштанды үчүн төлөнүүчү акча каражатын шаардыктар толук төлөшпөйт. Ошол себептүү кызматкерлердин эмгек акысы кечиктирилип жаткандыгын билдирди. Биздин Баткен шаарынын эли таштандык акча төлөбөйт. Анча мынча кафе, ресторандар, тойканалар төлөп бербесе башкасы жок төлөбөйт. Ушуну элге кайрылып кетет элем шылдак менен. Тегиз эле эл таштандык акча төлөсө мындай эмгеге кептелбейт элек да. Буга мэрия же болбосо тазалык ишканасынын жетекчиси же рабочийлор күнөлүү эмес. Тегиз эле эл, өзүбүз бардыгыбыз биз күнөлүүбүз. Таштандык акчаны төлөштү билиш керек. Ал эми шаар бийлиги жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн 2 миллион сомдон сырткары тазалык ишканасына кошумча 500 миң сом бөлгөндүгүн билдирди. Бирок мыйзамдын талабына ылайык тендер аркылуу болгондуктан анын тартиби боюнча убакыт созулуп кетти дейт шаар мэри. Кошумча караган 500 миңибизди порталдан бүтүргүнчө 2 ай убакыт өтүп кетти дагы. Ошонун айынан камхоздун работниктердин айлыгы убагында берилбей калды. Бүгүнкү күндө мына бүгүн кечээ бүттү, порталдын жеңүүчүсү болуп камхоз табылды. Бүгүн алар менен келишим түзүлүп атат, эртең акчалары которуп берилет. Жумушчулардын айлыктары жана налог сосмонтор төлөнөт. Таштанды үчүн жергиликтүү тургундар тарабынан 2016 жылы 200 миң сом жыйналган. Ал эми 2017 жылга 1,5 миллион сом жыйноо мерчемделген. Азыркы учурда Баткен тазалык ишканасында 3 таштанды чыгаруучу техникасы болсо, 2017 жылга дагы 2 техника жергиликтүү бюджеттен сатылып алынат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.